Кедей менен жылан. Немец жомогу. Кыштын суугунда дыйкан айдоо жерине көз салып койгону чыгат. Дарактарына коён, эчки зыян берип бербегенин текшерет. Карда түлкү, карышкырдын изи бар жогун карайт. Баскан сайын тоңуп калган кардан кырч курч деп үн чыгат. Тоңуп калган дарыянын жанынан өтүп баратканда: «Өлүп баратам, мага жардам бер, сууктан тоңуп жатам», – деген үн угулат. Айланасын карап, эчтеке таппай, жолун улантат. Кайра эле: «Өлүп баратам, мага жардам бер, суукта тоңуп атам», – деген үн кайталанат. Адам жакшылап караса, жылан жардам сурап аткан экен. Таштап кеткенге көңүлү тынчыбай, чөнтөгүнө салып, үйүнө алып келет. Чүпүрөккө ороп, очоктун жанына коет. Жылан жылынган соң баарын унутуп, эски кылыктарын баштайт. Оролгон жеринен чыгып, аны куткарган кедейдин бутун көздөй жөнөйт. Чагайын деген кезде кедей жыланды көрүп калып, балта менен чаап жиберет. Демек, жан чыкмайын жаман мүнөз калбайт тура. Мен аны өлүмдөн сактап калдым, ал болсо жаман адатын карматып, мени чагайын деди деген экен.